Сөзсүз bir gün жетем деп, ошол учкан илек илек сулуу куш, лейлек жерин кеткен экен мекендеп, учар күнүн бекемдеп, уча берсем жетем деп, ошол учкан илек илек сулуу куш, лейлек жерин кеткен экен мекендеп. Лейлек, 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 жүрөгүбүз кыялыбыз күнү түн, лейлек ыйык, лейлек бийик биз үчүн, ак кар баскан асказосу айрыкча, айлуу түндө көркө бөлөйт түнөйтүн, жүрөгүбүз күнү түн, лейлек ыйык биз үчүн, ак кар баскан асказосу айрыкча, айлуу түндө көркө бөлөйт түнөйтүн. Лейлек, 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 эмгекчини лейлектиктер жактаган, элин жоодон ар мезгилде сактаган, ала тоонун кай жеринде жүрсөм да, лейлегим деп сыймыктанып мактанам, эмгекчини жактаган, элин жоодон сактаган, ала тоонун кай жеринде жүрсөм да,
Aylarçı. Center'den var eken. Бар. Баткен Исайдын бар. Шаар бар. Сүлүктүүлүктөр. Сүлүктүү презентациясы иштери таштырылды. Nabil Orta Mektebi'nden büyük bir yılda bizim mektep, ayrıca mekteplerin içinin birinci oğlunu aldı. Respublika var, çok oldu. Bizim okuyucularımız, bizim sınıfımızların 2012 yıldan beri Respublikalık Olimpiyadalarga katışıp birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü orunda alan okuyucular. Bizim sınıflarımız. Suyunuk, calpı degende Sen tanışkasın mı? Бұл 96 жылда орта мектебінің мықты мұғалім 2017 райондық областық жеңуші Қанжева Чолтынешке бұл районда бұл Fizika. Fizika және математика 3-cü orunda yaşar. Областан 3-cü orunda yaşar. Bu yeni çok ulaşık olanlardan Fizika muğallimler. Fizika және математика мұғалімі. Bizden rayonda birinci ordu kamçı kılganı var. Көрөсүздөр биздин райондон 3 мектептин окуучусу финалдык турга катышты да мына Тайландар айтып кетиңиз. Tayland Orta Mektebi'nin жетишкен ийгиликтери бизде бөлүк торба айында акыл ордо теледолборуна катышып республикалык турга катышып келген жеңүүчү ошондой эле кечээ өткөн жаш уста 2010 жаш кароо сынагынын айдан ушул кызмат. Жеңүүчү кайсы өзүнүн сүрөтү бар? Анын да жеңүүчүсү Бердияров Арапбек, анын жетишкендиктери, кол өнөрчүлүктөрү көргөзүлгөн. Ошондой эле бирге окуйбуз долбоор боюнча иштеп жаткан мугалимдердин чыгармачылыктарынан жана энелер мектебинен кичине көрүнүш. Он 13 майда biz Enel Mektebi'nin açığı azerine kökteydik. 2016-2017 yılında. Bizi жетектеген bizim direktörümüz Esaq Bagımnara Abdaliyevna. Bugünkü günde hazır biz Enel Mektebi'nin açığı azerinde 2017-13 mayda açtık. Xudo xolasa bir ile klasta, bir ile iki klasımız Ukraynadan beri uşul ishda olib borib Enel Mektebi'nin enesini ötkörüp Savaşların ötürü Nacaş Şimdisar'a depip geldik. 6. klasının okuşları, ben özüm klasım var. 6. klasının atölyelerinde sağ oluşunda bizim özüm mektebinden geldim, atölyelerde çok. Sağ oluşunda Kaç ay neredeyse? Çift atölye katışında 7. varyantta. Birinci varyantta 17 atölye katışında. İlk varyantta 4 kalan özü zar bir paşet ekili bekliyor. Atölyelerinde ötük 40 can 25 bin bekliyor satıp Жыйынты кызак. Alanlarında bukletler çıkarıp Apurmadan insanlar elektrisi karnıyız gidip atölyeler özleri çıkarmanı var. Özleri çıkarmaları bukletleri çıkarmanı. Şu eneler mektebi'ne katışkan. Sağ olasın. Бул жерде сиздер көрүп турган Тоғызбулак айыл өкмөтүнө караштуу 5 мектеп, Тоғызбулак орто мектеби, Карабулак орто мектеби, Жаш Тилек орто мектеби, Наркозу Батыров жана Маданият орто мектебинин энелер мектебине байланышкан көргөзмөсүн көрүп турасыздар. Биз жыл башынан бери эле райондук билим берүү бөлүмүнүн буйругу менен энелер мектебин түзүп, 5 мектептен иштеп келатабыз. Бул жерде өзүңүздөр көрүп турасыздар, эне башкы педагог, башкы тарбиячы. Коомдун келечеги энеге гана байланыштуу. Биз качан энелерди гана окутуп, энелерди тарбияласак, келечегибиз ошондой жаркын болот. Биз ошол энелер мектебинин негизинде сабактарды өтүп, ар бир мектепте конкурстар уюшулуп, үлгүлүү үй бүлө, мыкты үй бүлө, үлгүлүү бүйүк туугандар жана жакында эле мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мыкты эне конкурсун өтүп, бул жерде өздөрүнүн дуал газеталарын чыгарышты. Кайрадан күчүк туудум, кайгыны оздуктап алыс туудум. Ай бирок жаратылыш кырсыктап, ажырап бөлүктөн ыйлап туудум. Нечен күн, нечен түн боздоп ыйлап, энелик эт жүрөгүмдү кыйнап, элестеп көз
saldıma küçüktörüm. Kukuru göz sütümde bitti sizden. Ayban deyt, aybanda da var ene merim. Can dünyamda telmetken tatlı sezim. Sağındım ımırkayım küçüğümdü. Emey açkın ele alar közün. Cayse parasından nulu tonun. Birin kurgan varladı aptan sonun. Dört küçük koz açıp tuğup kaldı. Oygottuğu, balkıttuğu enesizim. Bir günü küçükler muhtağada. Taş aynar geçip ben de oyga düştüm. Oşo günden bozup kalarımdı. Atçingay bilmedim de kaydan bildim. Köngülüm bir orundan ola albay. Bir sana işten dedi çıka albay. Yüreğim yamanlıklı sezip jattı. Kayradan arka kaydan tura albay. Bulgulumda aralap barajattım. Jaman oy sana ağlardı içke kattım. Nungurga uçup arıp o armanay. Bültürgün dayım. Adamdın yüzü gelip betke urdu. Jaman oy kokuroptu jürek durdu. Angıca iki buttu mangdayıma. Küçük gördü ala kaçıp adım vurdu. Ardından param buldu param. Baldan